Рахмат, рахмат. Ассалам алейкум. Жакшы келдим, жакшы келдим. Кандай жакшы, керемет болду. Мана, ооба. Мана бүгүн биз Гамма Дельта мейманканадабыз. Ушул жакта биздин бүгүнкү баяныбыз өтөт. Мына бул жакта Вега иши кылып, артында Альфа. Кудайга шүгүр, балдар ушу жайгаштырып, эс алдык. Мына бүгүн мекендештерибиз келет. Баарлашабыз, сухбат курабыз, мыкты суроолорду беребиз, жооп берсе, жакшы жооп бергендерге белектер бар. Кудайыма шүгүр. Сонун белектер. Бүгүн бир майрам кылалычы, мекендештер, майрам кылалычы, келгилечи, баарлашып туруп, сүйлөшүп туруп, ушундай бир Аллах Таалам руханиятыбызга азык салсын да, э? Ооба, сонун темаларды козгойбуз, э? Ооба. Музыкалык гүл дестелерди тартуулайсың, алтыным. Келиңиздер. Келгиле, алтындарым, саат 4тө. Макулбу? Келгиле. Бисмиллах, вальхамдулиллах, ассалату вассаламу алейки я расулилlah. Мына биз Москвага келдик. Кыздарым, балам тосуп алды. Альхамдулиллах. Анда иншаллах жолугуша турган күн келип калды окшойт, э? Иншаллах, мына жолугушабыз. Баарыңыздар келиңиздер, урматтуу мекендештер. Буюрса, Исламан жетип келди жеке. Москвага келип калдык. Бакыттуу күндөр менен. Кудайыма шүгүрдөр болсун. Макул, болду. Аха, макул. Машалла. Сонун. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, кеңинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.